Кандайсыздар? Жаңы сайт старт алды. Email, пароль, ошол паролду кайталап жазып койсоңуздар болот. Telegram username, бул жерге тийбейсиздер, анан sign up басып аласыздар. Мына, регистрация болуп алдыңыздар. Азыр бул жерди басып көрөбүз. Бул жерде баардык виптер жабык турат. Азыр виптер менен таанышып көрөлү. Бул жерде 70 долларга вип алсак болот экен. Азыр биздин балансыбызда 60 доллар бар экен, үстүнө 10 доллар салабыз. Акча салыш үчүн бул жерде депозит деген бөлүмдү басып, бул жерден копировать этип алып, ушул адреске акча которобуз. Мына, биздин балансыбыз 70 доллар болуп, вип 1 алдык. Эми вип 1дин заданиясын аткарайын. Заданиясын аткарыш үчүн бул жерди басабыз. Бул жерди басып, азыр анан бул жерди басабыз, бул жерди. Мына, заданияны аткарып бүттүк. Эми бул жерди басып, акчаны чыгарууга коелу. Азыр акчаны чыгарып алып, анан калганын түшүндүрүп берем. Анан бул жерди басып, копировать этип алабыз. Бул жерге 1 доллар 40 цент деп жаздык. Бул жерге USDT TRC20нын адресин койдум. Бул жерден чыгарууга коем. Мына, акчабыз чыгарууга кетти. Эми бул жерге кирип, акчанын чыкканын көрсөк болот. Ал үчүн бул жерге киребиз. Бул жерге кирип, мынакей, 60 доллар бонус берди, үстүнө 10 доллар салганыбыз турат. Анан бул жерде 1 доллар 40 центти 16дан 15 мүнөт өткөндө чыгардык. Балансыбызда, мынакей, 809 доллар болуп калды. 807 бар болчу. 1 доллар 40 цент келип түштү, 125 сом болот экен. 16дан 5 мүнөт өткөндө, бул жакта дагы 16дан 5 мүнөт өткөндө чыгардык. Акча чыкты, достор, акча чыкты, текшерилди. Эми азыр виптер боюнча тааныштырып кетейин. Бул жерде випти 70 долларга сатып алдык, 10 доллар салдык, 60 доллар бонус берди, 1 доллар 40 цент чыгарып алдык. Вип 2 118 доллар экен. Мындан дагы 60 доллар кемитип, калганын салып, күнүгө 8 доллар 40 цент иштесек болот экен. Андан кийинки вип 248 доллар. Мындан дагы 60 доллар кемитип, калганын салып, 28 доллар иштесек болот. Вип 4 588 доллар. Мындан дагы 60 доллар кемитип, калганын салып, 83 доллардан иштесек болот. Вип 5 1588 доллар. Мындан дагы 60 долларды алып салып, калганын салып, күнүнө 253 доллардан иштесек болот. Калган виптер менен дагы таанышып чыксаңыздар болот. Биз бул сайтка 10 доллар салдык, 60 доллар бонус алдык, дагы 1 доллар 40 цент чыгарып алдык. Жалпысынан сайт ушундай. Риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Кредит алып же болбосо карыз алып акча салууну сунуштабайм. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштесеңиздер болот. Риск бар экенин унутпаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик.